Mas wrestling boyunca oblustuk чемпионат bugün Kızılkıya şarındağı Gazprom sport kompleksinde start aldı. Ağa Batken oblusun aymağındağı 70'ten aşık sportçular Respublikalık чемпионатқа жолдомалуу үчүн күч сынашууда. Олимпиадалык эмес спорттун бул түрүнө болгон жаштардын кызыгуусу артып катары өсүүдө. Белгилей кетсек, Кыргызстандын курама командасы 56 мамлекеттин ичинде mas wrestling боюнча мыкты көрсөткүчтөрдү жаратууда. Себеп дегенде биздин Кыргызстан спортсмендери 15-чи жылдан бери общий командный зачетто 56 мамлекеттин арасынан экинчи командный орун ээлеп келатат. Бул аябай чоң жетишкендик. Бизде чемпиондор аябай көп, 22-чи жылы чемпионат Кыргызстанда болуп аткан жерде биздин спортсмендер жакшы жетишкендиктерге жетти. Спортсмендердин баргандардын бардыгы призовой ээлерге татыктуу болду. Ошолордун арасында бизде Дилдора Рахманова эжекебиз аябай жакшы деңгээлде келатат. Оюндардын уюштуруу иштерине облустук спорт комитети жакындан көмөктөшүп демилгени уюштуруп келүүдө. Бул спорттун келечеги кең дешет адистер кыз келиндер арасында 5 салмак ал эми эркектер ортосунда болсо 8 салмак категориясында облустун аймагындагы 3 район жана 3 шаардан катышуучулар келген. Бүгүн биз Баткен облусунун аймагындагы спортчулар үчүн таяк тартыш спорттун олимпиадалык эмес түрү таяк тартыш боюнча облустук чемпионатты өткөрүп жатабыз. Облустук чемпионатка негизинен эркектер арасында 8 салмакта, аялдар арасында 5 салмакта 70'ден ашуун спортчулар катышып жатат. Негизги бул өткөрүүнүн максаты эле биз калк арасында спорттун массалыгын жайылтуу. Алдыда республикалык чемпионат өтүп, ага бүгүнкү турнирден жолдома алган спортчулар катышмакчы. Алтынай Шабидинова, Мирбек Айымов, Алтын Бешик жаңылыктары.